Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин алдындагы коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна маалымат берет. Брифингди ТЗОдон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальный правительство МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар. 9-июль 2020 жылга карата COVID-19 боюнча жана ооруканадан сырткары катталган пневмониялар боюнча статистикалык маалымат менен сиздерди тааныштырып кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 70 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 25 бейтап, Чүй облусунан 15 бейтап, Ош шаарынан 7 бейтап, Ош облусунан 3 бейтап, Жалал Абад облусунан 4 бейтап, Нарын облусунан 5, Ысык Көл облусунан 1 бейтап, Баткен облусунан 10 бейтап айыгып чыгарылды. Кайталанып алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 3053 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан 4 бейтап каза болду. Ал эми ооруканадан сырткары пневмония илдетинен 42 бейтап каза тапты. 2020 жылдын 9-июлуна карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 361 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 150, Ош шаарында 43, Чүй облусунда 59, Ысык Көл облусунда 17, Ош облусунда 28, Нарын облусунда 18, Баткен облусунда 20, Жалал Абад облусунда 25, Талас облусунда 1. Жаңы катталган 361 учурлардын ичинен сырттан келгендер катталган жок, бардыгы өлкө аймагында катталды. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 8847 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 3767, Ош шаарында 921, Баткен облусунда 213, Жалал Абад облусунда 526, Ысык Көл облусунда 275, Нарын облусунда 604, Ош облусунда 614, Чүй облусунда 1604, Талас облусунда 83 учур катталды. Өзүңүзгөргө белгилүү болгондой, Сол элек шаардан келгендердин арасында 119 учур катталган. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасында 100 учур, жана кыргыз жарандары Россия Федерациясынан келген 21 учур катталган. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 83 кишини түздү. Бишкек шаарынан 20, Чүй облусунан 5, Ош шаарынан 22, Ош облусунан 12, Нарын облусунан 3, Ысык Көл облусунан 8, Жалал Абад облусунан 8, Баткен облусунан 5. Жалпы республика боюнча COVID-19 диагнозу менен 1373 медициналык кызматкерлер арасында катталды. Алардын ичинен бир суткада 10 медициналык кызматкерлер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 532 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 4533 аял адам, 4314 эркек адам түздү. Ал эми жаңы катталган учурларда 119 аял, 162 эркек. COVID-19 илдетине дарыланып жаткан бейтаптардын саны бүгүнкү күндө 610, оор абалда 90, жандандыруу бөлүмдөрүндө 14 дарыланып жатат. Орточо оор абалда 374, канааттандырылык абалда 146. Чыгарылгандардын саны 3053. Каза болгондордун саны эпидемиологиялык процесстин башынан баштап 116 түздү. Ал эми лабораторияларда жасалган бир сутка ичинде изилдөөлөрдүн саны 2600 түздү. Ооруканадан сырткары пневмония менен бүгүнкү күндө биздин ооруканаларга келип түшкөн бейтаптардын саны 134 түздү. Ошону менен
бүгүнкү күндө бардык ооруканадан сырткаркы пневмониялардын саны 3829 түздү. Ал эми ооруканадан сырткары пневмониядан каза тапкан бейтаптардын саны 42 түздү. Бардык уюшулган ооруканадан сырткаркы дарыланууга уюшулган стационарлардын арасында бүгүнкү күндө 132 бош орундар бар. Белгилеп кетүүчү нерсе, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өзүңүздөр көргөндөй, социалдык тармактарда шаардык биринчи Бишкек шаарындагы биринчи оорукананын врачы, медицина кызматкери ошо социалдык тармактарда бул ооруканага башкы дарыгер пациенттерди кабыл алууну ар кандай себептер менен кабыл албай, ошол жерде иштеп жаткан медицина кызматкерлердин иштөө шартына көңүл бурбай жатат деген видеолор тараган. Ошонун негизинде Саламаттык сактоо министрлигинде атайын көз карандысыз комиссия түзүлдү. Бүгүн республикалык штабта премьер-министр тапшырма берди. Эртең ошол комиссиянын жыйынтыктарын жыйынтыктоо боюнча. Андан сырткары өзүңүздөргө белгилүү болгондой, социалдык тармактарда дагы негизинен мына өзүбүздүн саламаттык сактоо системасында дагы медициналык кызматкерлердин жетишсиздиги байкалып атат. Өзгөчө мына реаниматологдордун жетишсиздиги эмне үчүн жетишпей жатат деген көп суроолор түшүп атат. Негизинен буга чейин реаниматологдордун саны жетиштүү болчу, бирок бүгүнкү күндө 200-гө жакын реаниматологдор ковид илдети менен жабыркап ооруп, андан сырткары обсервациядаларда болуп атат. Кечээ эле мына саламаттык сактоо министрлигинин буйругу чыкты. Азыр эмгек отпускаларында болгон, жанагы андан сырткары өз ыктыяры менен төлөөнсүз отпускаларда болгон медицина кызматкерлердин баардыгы чакырылып жатат. Андан сырткары ошол мына республиканын премьер-министри өзүнүн пресс-конференциясында айткандай, бардык медицина кызматкерлер социалдык мобилизация болуп дагы кечэтен бери чогултулуп, ошолордун ичинен бригадалар түзүлүп атат. Ошондуктан колдон келишинче бардык медицина кызматкерлер менен иштеп жаткан стационарларды, андан сырткары атайын ошо пневмония илдети менен жабыркаган пациенттерди дарылоо боюнча бардык иш-аракеттер жүргүзүлүп жатат. Дагы бир белгилей кетүүчү нерсе, ошо социалдык тармактарда көп видеолор таралып атат. Келсе, пациенттердин баарын ооруканаларга алынбай атат. Мына күндө биз айтып атабыз, бош орундар бар, бош орундар уюшулуп атат деп. Бирок ошол маселелер жаралып атат. Ошондуктан кечээ Саламаттык сактоо министрлиги ичинде дагы социалдык маселелер боюнча вице-премьер-министри Исмаил Айда Жекшенбаевна келип, ошо биздин премьер-министрдин тапшырмасы менен дагы бардык жетекчилердин баары чогулуп, ушул стационарлардын жетекчилери тапшырма берилди. Эгер ушундай койкаларды сатуу маселелери жаралса, болбосо бош койкаларга кабыл албай эшиктерин жабылган маселелер жаралса, иштеп жаткан ордулардын башка дарыгерлерин бошотуу боюнча чаралар кабыл алынат деген ушундай маселелер каралып, бардык жетекчилерге бул маселелер жеткизилди. Дагы бир жолу кечээ ошо пневмония жөнүндө токтолуп дагы айтып кеттим. Дагы бир жолу албетте кырдаал абал, калкыма бир кайрылып айтып кетейин дедим элем. Бул учурда паникага берилбешибиз керек. Дагы негизинен коркуу абалы адамдын организминде кортизол аттуу гормондун иштеп чыгуусуна өбөлгө түзөт дагы, жана углеводдук алмашуусун токтотуп, ошон менен бирге иммунитеттин түшүүсүнө алып келет. Ошондуктан сиздерден суранып кетерим, сөзсүз түрдө биз айткандай, эгер өзүңүздөрдө ар кандай дененин табы көтөрүлгөндүгүн, денеңиздин температурасы 37, 37,5, 38ге чейин көтөрүлсө, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн үй бүлөлүк дарыгерлерине жана 118 телефондоруна кайрылып, өздөрүңөргө консультация алууга дагы өзүңөр интернетте тараган ар кандай рецепттер менен, дексаметазон менен жана биринчи учурда
ар кандай антибиотиктерди колдонуудан алыс калышыңыздарды чакырып кетем. Ошол үй бүлөлүк медицина борборлорунун врачтарын дарылоо ыкмаларын кандай түрдө жүрүш керек, саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен атайын алгоритм иштелип чыккан. Ошол алгоритмдин негизинде үй бүлөлүк медицинанын борборлору дарыгерлери сиздерге атайын рецепттер жазып берет дагы. Эгер абалыңар оорулуп баратса, ошо госпитализация болууга сөзсүз түрдө жардам берет. Анан дагы бир айтып кетүүчү нерсе, бул коронавирустук инфекциясында адамдын аппетити жоголуп, такыр тамак ичкиси келбейт, бирок ошого карабастан суу ичүүнү токтотпош керек. Бул эгер жүрөк кан тамыр оорулары менен ооруган адамдар болсо 2 литрге чейин, башка адамдарга 3 литрге чейин. Андан сырткары тамак ичүүнү токтотпой тамакты иче бериш керек. Бул белок, витаминдери аралаштырылган, камсыздалган рацион болуш керек. Анан кийин тери менен кошо көп витаминдер, микроэлементтерди жоготот адам. Ошондуктан анча кымбат эмес мына витаминдерди кабыл алыш керек. Азыр жайдын күнү салаттарды, колдон келишинче бөмө жемиштерди көбүрөөк колдонууга аракет кылыңыздар. Ошондо мына бул жөнөкөй мисалдарга да өзүңүздөр көңүлүңүздөрдү буруп коюңуздарды мен суранып кетет элем. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Позвольте ознакомить вас со статистической информацией на 9 июля 2020 года по ситуации COVID-19 в Кыргызской республике. За последние сутки стационаров республики выписано 70 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 25, в Чуйской области 15, в городе Ош 7, в Волжской области 3, в Джалабадской области 4, в Нарынской области 5, в Высокоульской области 1, в Баткенской области 10. При выписке результата анализов на коронавирус у всех отрицательный. Всего за время эпидемиологического процесса выписано с выздоровлением по стране 3053 пациента. В стационарах республики зарегистрировано 4 случая смерти от коронавирусной инфекции. И от внебольничной пневмонии зарегистрировано 42 случая летальных исходов. На 9 июля 2020 года по республике зарегистрирован 361 новый подтвержденный случай COVID-19. Из них в городе Бишкек 150 случаев, в городе Ош 43 случая, в Чуйской области 59 случаев, в Высокоульской области 17 случаев, в Волжской области 28, в Нарынской области 18 и в Баткенской области 20 случаев. В Джалабадской области 25 и в Таласской области 1 случай. Все зарегистрированные 361 случаи – это местного характера. Всего в Кыргызстане зарегистрировано 8847 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в городе Бишкек 3767, в городе Ош 921, в Баткенской области 213, в Джалабадской области 526, в Высокоульской области 275, в Нарынской области 604, в Волжской области 614, в Чуйской области 1604, в Таласской области 83. И среди прибывших из города Соль-Илецк было зарегистрировано 119 случаев. Среди военнослужащих, курсантов из Российской Федерации 100 и среди прибывших граждан из Российской Федерации 21 случай. За сутки среди медицинских работников зарегистрировано 83 новых случая COVID-19. В городе Бишкек 20, в Чуйской области 5, в городе Ош 22, в Волжской области 12, в Нарынской области 3, в Высокоульской области 8, в Джалабадской области 8, в Баткенской области 5. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 1370 случаев, из которых за сутки выписано из стационаров с выздоровлением 10 медицинских работников. Всего по республике выписано с выздоровлением 532 медицинских работника. Из всех зарегистрированных положительных случаев 4533 составляют женщины и 4314 это мужчина. Среди новых случаев 199 это женщины и 162 это мужчины. Состояние госпитализированных с подтвержденным диагнозом COVID-19
которые находятся на лечении. Это в тяжелом состоянии 90, из них в реанимационных отделениях 14. В состоянии средней тяжести 374, в удовлетворительном состоянии 146. Итого в стационарах на лечении находится 610 пациентов. Умерло в данных стационарах от COVID-19 116 пациентов. За последние сутки для подтверждения COVID-19 в лабораториях страны проведено 2600 исследований. В целом за сутки с внебольничной пневмонией в стационары страны и в организованные дополнительные стационары поступило в городе Бишкек 134 пациента. И на сегодня количество больных с небольничной пневмонией составило 3829. Летальных исходов от внебольничной пневмонии сегодня 42 случая. В городе Бишкек 21 и в регионах страны 21 случай. И количество летальных случаев, которые сегодня мы видим и слышим от небольничной пневмонии, еще раз, конечно, вызывает у нас очень глубокую скорбь, и необходимо отметить, чтобы все-таки я хочу призвать, уважаемые наши граждане, конечно, это легко, возможно, некоторым покажется, не паниковать, но хочу сказать, что необоснованный страх наносит больше вреда, чем все остальное, потому что страх, паника у человека выделяет в организме гормон кортизон, который приводит к задержке углеводного обмена и к снижению иммунитета, а именно снижение иммунитета при ковидной инфекции, при любой вирусной инфекции приводит к таким осложнениям, в первую очередь таким осложнениям, как пневмония. Страх усугубляет течение болезни, он снижает реактивность организма, его сопротивляемость. И, конечно же, несмотря на все это, я хочу призвать всех наших граждан еще раз обратить внимание на ограничительные мероприятия. Также хочу сказать, что если у вас появились какие-либо признаки недомогания, в первую очередь вы должны обратиться к своим специалистам, центрам семейной медицины по телефонам 118 для того, чтобы получить те алгоритмы лечения, которые пошагово закреплены в инструкциях, закрепленных приказом Министерства здравоохранения, и которые доведены до всех сотрудников центров семейной медицины. И вчера я уже говорила о пневмонии, останавливалась на признаках пневмонии. Еще дополнительно к этому хочу сказать, что при данной пневмонии, вообще в целом при пневмонии у человека теряется аппетит. Но, несмотря на это, надо не переставать пить жидкости. У пациентов с сердечно-сосудистыми заболеваниями до 2 литров, у остальных до 3 литров жидкости. Нельзя переставать кушать всем родственникам, всем своим родным. Рекомендуйте, пожалуйста, белково-витаминную диету. Да, надо исключить мучные изделия, макароны. С потом теряется большое количество микроэлементов, витаминов. И прием не обязательно дорогих, дешевых витаминов рекомендуется, но сейчас лето, у нас есть овощи и фрукты, и обязательно нужно не забывать об этом тоже. И, конечно же, необходимо отметить о том, что в социальных сетях были обращения от медицинских работников, в частности от врача городской клинической больницы номер 1 о неправильной госпитализации, о том, что есть нарушения со стороны руководства городской клинической больницы номер 1 города Бишкек. И в связи с этим создана независимая комиссия по расследованию данного случая, которая проводит свою работу. И сегодня на республиканском штабе со стороны премьер-министра Кыргызской республики дано задание о том, чтобы эта комиссия завтра уже бы завершила свою работу для подведения итогов. И везде отмечается в средствах массовой информации и от медицинских работников факты
нехватки медицинских работников. Да, эта проблема есть, и поэтому вчера также Министерством здравоохранения издан приказ об отзыве всех медицинских работников, которые находятся в трудовых отпусках, в отпусках без сохранения заработной платы. И да, действительно, именно отмечается, много вопросов было по нехватке реаниматологов, но в обычное время количество реаниматологов достаточно. На сегодняшний день около 200 реаниматологов сами болеют ковидной, заражены ковидом-19, находятся после работы в красной зоне в обсервациях. И также, кроме этого, как мы вчера отмечали, с регионов были мобилизованы медицинские работники. И, как отмечал премьер-министр Кыргызской республики на пресс-конференции, проводится мобилизация всех медицинских работников, которые хотели бы оказать в эти трудные дни помощь и поработать, оказать помощь всем нуждающимся пациентам. И со вчерашнего дня очень много обращается медицинских работников, которые не работали в системе здравоохранения, но хотели бы помочь, составляются списки, они сегодня проходят медицинский осмотр для того, чтобы они были привлечены к работе в этих существующих стационарах и во вновь организованных стационарах. Также необходимо отметить, в социальных сетях очень много было информации, что многие организованные стационары, существующие стационары отказывают в госпитализации пациентам, закрывают двери перед пациентами. И вчера в Министерстве здравоохранения вице-премьер-министром по социальным вопросам Исмаиловой Аида Джикшинбаевной было проведено совещание с руководителем всех этих существующих стационаров. И было отмечено, что по поручению премьер-министра, если будут фиксироваться такие факты со стороны руководителей существующих стационаров, если будет отмечаться вопросы продажи этих койко-мест, где должно быть госпитализировано все население, то эти руководители будут освобождаться от занимаемых должностей и привлекаться к другой административной ответственности. Спасибо. И перед тем, как перейти к вопросам, от имени Республиканского штаба Министерства здравоохранения Кыргызской Республики и привлеченных сотрудников пресс-центра выражаем глубочайшие соболезнования родным и близким скончавшихся пациентов за прошлые сутки. Суроолорго өтсөк, саламаттык сактоо министри жана анын орун басары коронавирус жуктуруп алды деген маалымат чынбы, алардын учурдагы абалы кандай? Алардын учурда абалы канааттандырарлык. Алар ошо оорусу боюнча азыр оорусу боюнча дарыланып жатышат больничный листтерде. И анан дагы бул боюнча баягы анализдер тастыкталганда дагы маалымат берилет. Азырынча коронавирус деп тастыкталып элек, бирок. Жок, алар ооруп ошо больничный листте болуп жатышат. Кыргызстанда учурда болуп жаткан кырдаалды коронавирустун экинчи толкуну деп айтса болобу? Экинчи толкуну деп, негизинен эми SARS-CoV-2 Кытайда ноябрь-декабрь 2019 жылдары башталган. Эң биринчи эле биздин өлкөдө өзүбүзгө бардыгыбызга белгилүү болгондой, мына 18 март 2020 жылдан баштап тастыкталып баштаган. Ошонун негизинде андан кийин өзгөчө кырдаал, өзгөчө абалдар жарыяланган биздин өлкөдө. Эпидемия ар кандай ар түрдүү мүнөздүү болуп жүргөн. Белгилүү түрдө мамлекет менен, мамлекеттик органдар менен контролдонуп турган. Ал эми ошол карантиндик иш-чараларды алып салгандан кийин, ошо өзгөчө кырдаалды, өзгөчө абалды алып салгандан кийин
Кыргызстанда өзүңөргө белгилүү болгондой эпидемиологиялык абал Кыргызстандын бардык өлкөлөрүндө, бардык региондорунда өзгөчө мына биздин чоң шаарларыбызда, калкыбыздын жыштыгы абдан көп райондордо COVID-19 андан сырткары ооруканадан сырткары катталган пневмониядан саны өсүп кетти. Бул жерде эми биз биринчи же экинчи толкун деп айта албайбыз, анткени бул терминологиянын бардыгы, бул терминология, бул условная терминология. Биздин ишибизге, биздин сөзүбүзгө бул ар кандай башка эл аралык эксперттер аркылуу киргизилген терминология. Официалдуу биринчи толкун, экинчи толкун деп мындай терминология негизинен жок, анткени эпидемиологиялык процесс өзүнүн өзгөчөлүктөрүнө ээ болот. Ал эпидемиологиялык процесстин өзгөчөлүктөрү ошол өлкөдө жүргүзүлүп жаткан уюштуруу профилактикалык иш-чаралардын жана карантиндик жана изоляциялоо иш-чараларынын сезонго жараша жүргүзүлүп жаткандыгына жараша көбөйүп жана азайып тургандыгы менен өзгөчөлүнөт. Ал эми эгер ошол эле эл аралык уюмдардын эксперттеринин ойлоруна, эксперттердин бүгүнкү күндө жүргүзүлүп жаткан кыскача мөөнөттө болсо дагы жүргүзүлүп жаткан иш-аракеттеринин жыйынтыктарына көзүбүздү буруп карасак, алардын айтуусу боюнча 60% дүйнө жүзүнүн жер шарынын калкы 60% ушу COVID-19 илдети менен ооруп чыгып, ооруп чыкмайынча бул анан кийин коллективдүү иммунитет дүйнө жүзүндө калыптанмайынча бул оору 2 жылга чейин ошо дүйнө жүзүндө созулат деген бул эл аралык эксперттердин ушундай бир ойлору бар. Рахмат. Өзүңүз да айтып кеттиңиз, премьер-министр эмгек үргүсүнө чыккан мед кызматкерлерди ишке чакыруу боюнча тапшырмасын берген. Жалпы канча адамды тартуу пландалып жатат? Жалпы эми азыр биз баягы 5 адам же 10 адам же 15 адам, 25 адам деп чакырабыз деп пландаштырган жокпуз. Негизи ошол мобилизациялоо иш-аракети башталды. Канча адам, канча медициналык кызматкерлер бош болуп келип иштеп беребиз деп өздөрүнүн каалоосу менен келсе, ошолордун баардыгы окутулуп, медициналык осмотрдан өткөзүлүп, колдон келишинче баардыгын иш менен камсыз кылууга аракет кылабыз. Рахмат. Негизинен биздин максат бул элибиздин, калкыбыздын ден соолугун сактап калуу. Ушундай медициналык кызматкерлер жетишсиз болуп аткан кезде. Спасибо. И хочу повторить свой первый вопрос на русском языке. Правда ли, что министр и замминистра здравоохранения заболели коронавирусом, и каково их состояние на сегодня? Да, сегодня министр здравоохранения и заместитель министра здравоохранения находятся на больничных листах. Ими сданы лабораторные анализы для получения результатов. Как будут известны результаты, мы дополнительно сообщим. А каково их состояние на сегодня и чем они сейчас больны? Состояние их удовлетворительное. Есть ли прогнозы развития ситуации, когда будет пик и что будет осенью? Темпы роста заболеваемости на сегодняшний день, конечно, призывают проявить бдительность и ответственность не только Министерства здравоохранения и не только правительства страны, но и, думаю, всего нашего населения, для того, чтобы население тоже мобилизовалось путем соблюдения карантинных мер. Да, Министерство здравоохранения не снимает с себя ответственности, и рост заболеваемости, не только новый рост заболеваемости, не только в Кыргызской республике, но и во всех странах мира, в том числе и сопредельных государствах,
вызывает тревогу того, что в осенне-зимний период, особенно в ноябре-декабре, ожидается рост таких заболеваний, как грипп и ОРВИ, которые и ранее у нас в этот период наблюдались, которые также осложнялись течением пневмонии. И в связи с этим, да, сегодня группа исследователей из Кыргызстана продолжает проводить работу по прогнозированию и моделированию эпидемиологической ситуации в Кыргызской республике с представителями CDC, с учеными Оксфордского университета. Как мы уже ранее сообщали, в апреле месяце ими было разработано несколько сценариев. Это наиболее худший, наиболее лучший. И мы сегодня идем по одному из худших, к сожалению, сценариев. И очередные результаты прогнозирования будут совершены к концу этого месяца. Результаты, которые будут представлены в Министерстве здравоохранения и на республиканском штабе. Но, однако, сегодня уже принимаются все меры, чтобы не допустить обострения ситуации в осенне-зимний период. И в регионах, и в республике уже составлены планы о дополнительном развертывании коек, об обеспечении их теплом, углем, о закупке дополнительных лекарственных препаратов, диагностических средств индивидуальной защиты, об укреплении кадрового потенциала. То есть уже сейчас начато обучение выпускников Кыргызской медицинской академии дополнительно именно особенностям течения COVID, особенностям лечения внебольничной пневмонии как осложнение COVID. И также, как я уже отметила, что ОРВИ и грипп – это одна из основных таких остережений наших, что может присоединиться ОРВИ и грипп. Поэтому со стороны Министерства здравоохранения, со стороны нашего консультативного совета из наших ученых, профессоров внесено предложение об увеличении количества вакцинированных от гриппа и о проведении вакцинации от пневмококковой инфекции. То есть вот эта работа в этом направлении проводится. Спасибо. И следующий вопрос. Какие основные препараты сейчас назначают? В соцсетях много постов с поиском определенных лекарств. Насколько известно, в стационары и больницы просят приносить свои лекарства. То, что, как мы уже вчера отмечали, да, в социальных сетях очень много наше население делится с друг другом рецептами, которые выписывает тот или иной врач тому или иному пациенту. Еще раз мы хотели бы отметить, что этого делать нельзя. Так как излишний прием с первого дня антибиотиков 4-го поколения или же таких гормональных препаратов, как дексаметазон, которые каждый сегодня гражданин советует другому гражданину, и имеются факты того, что люди принимают эти препараты, колят друг другу эти препараты, увлекаются использованием химических смесей, также получают внутривенные капельницы очень многих растворов, то, конечно, это только может усугубить течение заболевания и осложнить лечение при поступлении пациента на госпитализацию. И, конечно, сегодня, вчера вот тоже в Министерстве здравоохранения вице-премьер-министром Кыргызской республики по социальным вопросам и заместителем министра Каратаевым Мадым Мусаевичем проведено совещание со всеми фармацевтическими компаниями, крупными, которые действуют у нас в стране, о том, чтобы обеспечить вот этот недостаток лекарственных препаратов, дефицит лекарственных препаратов, который, в принципе, в целом из 56 позиций лекарственных препаратов, которые были определены специальным перечнем для лечения COVID-инфекции, сегодня
Сохраняется дефицит по 8 позициям, частичный дефицит с учетом остатков в больницах и с учетом уже ожидаемых поставок и по результатам тендера. Да, очень сегодня для лечения внебольничной пневмонии от ковидной инфекции как осложнение требуются антикоагулянтные и препараты, и также антиагреганты. И объявлен тендер на централизованный закуп до 50 тысяч упаковок этих антикоагулянтов и антиагрегантов. И при успешном завершении тендера они будут закуплены. Ежедневная работа проводится с фармацевтическими компаниями по доступности, по закупке, по обеспечению неснижаемого запаса лекарственных препаратов. Спасибо. И следующий вопрос. Сейчас людей лечат в дневных стационарах, развернутых в спортзалах. А как будет зимой? Да, сейчас лечат в развернутых дневных стационарах, потому что, да, действительно позволяет условия. Но данные вопросы прорабатываются для того, чтобы в дальнейшем провести организацию этих дневных стационаров. Возможно, в этих же организованных стационарах, если позволит система отопления, если мы сможем обеспечить теплом эти помещения. Но разрабатывается вопрос о том, чтобы, возможно, центры семейной медицины, в центрах семейной медицины специально организовывать отдельные койки для обслуживания пациентов. Спасибо, уважаемые телезрители, радиослушатели. На этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировала начальник управления общественного здравоохранения при Министерстве здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радио, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.